Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, достор. Сатууга мына ушул беш кашка кара байыр тай чыгат, достор. Азыр маалыматын алып беребиз. Медерке, кара байыр боюнча бир маалымат бериңчи тайдын. Ай, ушу таза бишкекский тай бул. Кара байыр таза. Жашы 1 жаш 2 ай болду. 1 жаш 2 айлык. Бою? Бою 1,47. Бою 1,47 сантиметр. Жылкынын серилери бар, достор. Серилери да өтө бийик. Бияка буруңчу. Бастырыңчы. Чүй, чүйдүн, достор, кыргыз жылкыларынан экен. Негизи жылкынын алды жагы өтө күчтүү экен. Сери, кабак баш, баштын формалары, моюндарын алып турушу. Жеп ичкендер буту колу тазабы? Таза. Төрт бутак экен, э? Адрес, достор, бул Бишкекте, Объездной, Степное деген айылда экен. Жакшылап айланып көрсөтүп берейин. Бияка бир бастырыңчы. Баскандарына көрүп коеюн. Бияка кайтара бериң. Бою 1,47 экен, достор. Ташыркап калган окшойт, э? Бастыра бериң. Медерке, бунун баазын канча коесуз? Баазын айтың. Баазын 150 000 деп атам, түшүп берем. 150 000 деп атасыз, кеми бар, э? Ооба. 1 жаш 2 айлык тай. 1 жаш 2 айлык. Бою 1,47, э? Бою 1,47. Доставкалар барбы? Бар доставка. Кыргызстан, Өзбекстан, Казакстан бүт бар. Доставкалары бар экен, достор, мына. Ушул өңү карабы? Кара келди өңү. Талаада жүрөр күйүп, ошо күнгө күйүп калыпты, саргайып. Достор, сооруларын да көрүп кое аласыздар. Арыгыраак экен азыр, э? Орто экен да, эми эттенип аткан окшойт. Талаада жүр да бул. Мына 150 000, достор, кеми болот экен. Доставкалар буюрса болот деди. Кыргыз жылкы экен да, мындайча айтканда, Чүйдөн чыккан кыргыз жылкы экен, достор. Бишкектин өзүнөн эле. Бирок кабак башы, өзүнүн алып туруштары өтө жинтик. Серинин бийиктиктерин карагыла.